Бишкектин эки районунда депутаттыкка ат салышып жаткан талапкерлер таза шайлоо үчүн атайын меморандумга кол коюшту. Алар адилеттүү атаандаштыкты камсыз кылууну макулдашты. Кайра шайлоо уюштурулуп жаткан эки округтан 53 талапкер катталып, алардын экөө саясий жарыштан баш тартты. Учурда 1 май районунан 26, ал эми Свердлов районунан 25 талапкер бар. Мен айтат элем, ушул кыймыл аракети менен ушул меморандумга кол койгондугу бул эмнени билдирет? Ошол кандидат же болбосо анын ыйгарым укуктуу өкүлү ушундай шайлоону таза мыйзам чегинде өткөргөнгө даяр экендигин, ошол ниети бар экендигин билдирет да.